geceler. Mına ошол илимиңиздерди Аллах Таала берекелүү кылсын. Аллах Таала мына ошол илимиңиздерге илим койсун. Касим ибн Кайс деген улуу аалымдардан айтат. Мен Абу Дарда менен Шам жергесинде отурат. Абу Дарда бул пайгамбардын хадисин уайдан улуу аалымдар. Абу Дарда менен болсо bir kişi geldi dağda. O Abu Darda sensizdir dedi. O menин dedi. Sen Peygamber'den hadisleri degen senden ошол hadisти okuş üçün geldin dedi. Ana başka bir şey var mı ki başka desem men Peygamber'den durduğu şartlarda dedi o. Jo hiç bir şey yok. Andan üçün bir ticaret soğuduğu için geldi. Çok soğuduğu tek ana ошол hadisти senden okuş üçün geldi. Bir şey için bulaklarını anlaşılış üçün geldi. Uşul okuyan aytkan köpten söz aytат. Бұл киши карабайсыңыз, 1000 километрден келген Абдулладан илим алыш үчүн. Бүгүн биз сакиятта окугандарда эч ойлонбосоңуздар болот. Мына ошол алымдардын сөзү аддин инна хазал илма динун. Бул илим бул дин. Ошондой кимден алганыңарды карагыла дейт. Сиздер эч коркпостон, өкпөстөн, онлайн болуп, интернет аркылуу окуганыңыздарга карабастан бир ишеничтүү булактарда мына ошол Раматылык Чубагажы кесиптеши, ошо Чубагажы иштеген Ислам университети, ошо окуган жер, устаздар Абдушкур Акин университети, ошол менен иштеген эжекелер сиздерди окуп аткан Ислам университетинин астында ачылган Сакинат окуу борбору болгондо, сиздер эч коркунучтуу башка бир агымга кирбестен, чыныкын ошол пайгамбардын дини туура маскатта, туура акыйда менен үйрөнүп атканыңыздарды баса бергенин келип атат. Бул дин илими аманат экен, аны кимден алганыңызды карашыбыз керек экен. Ошол сөзүмдү кыскартайын, Аллах илимиңиздер берекелүү болсун. Анда мен Кыргызстан Ислам университетинин мугалими, буга чейин Шария федерациясы декан болуп, үйүшүүчү бөлүмүнүн жетекчиси, мына ошол коомубузда кыргызча китеп которулган китептердин мына ошол башында турган Кыргызстан Ислам университетинин атынан чыгып аткан китептердин баардыгын жоопкерчилик менен ошо которууга башка да жетекчи болуп турган Шермановго сөз берсек, Кудай буйрса сиздер менен биткени ошо юбилей темасында баарлашса, устаз сөз сизде. Oturup söyleye verirsin, bir şey olasın. Oturup söyleyemez. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ba'd. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Hurmatlı apalar, hurmatlı eceler, karandaşlar. Bugün biz sizlerle ары кызыктуу, ары жагымдуу, ары бир олуттуу тема туурасында сөз кылабыз. Алда болсо бекем үй бүлө, күчтүү мамлекет. Үй бүлө деген ушундай бир керемет сөз. Үй бүлө деген ушундай бир жагымдуу сөз. Үй бүлө дегенде дароо баарыбызга сүйүү, махаббат, тынчтык, бейпилдик, рахат, ушундай нерселер элестетилет. Баланча турмушка чыгып атыптыр десе, же баланча үйлөнүп атыптыр десе, баарыбызга ушундай татынакай сонун гана сезимдер келет. Үй бүлө курганда оор, кырдаалдарда адамдын башына келиши мүмкүн. Өзгөчө аял кишиге, бөтөн үйгө барат, бөтөн жерге барат, бөтөн үйүнө барып, ошол жерде бүлө болот. Бирок ошого карабастан турмушка чыгып атыптыр десе, бизге эмне аң сезимибизге дагы эмне келет? Жакшы гана нерселер келет. Эч жаман нерсени ойлобойбуз. Уруш, жаңжал, келишпестик деген нерсе кыялыбызга келбейт да. Дароо татынакай сонун сезимдер келет да. Эмнеге билесиздерби? Эмнеге адам баласына дароо үй бүлө дегенде ушундай татынакай сезимдер гана келет, жаман ой келбейт? Билесиздерби? Мен сиздер менен баарлашкым келет да. Билгендер болсо бир-эки жооп күтөм, мына сөзүм булайын. Эмне үчүн үй бүлө дегенде, же баланча үйлөнүп атыптыр десе, баланча турмушка чыгып атыптыр десе, адам баласынын оюна эч кандай жаман ой келбейт. Дароо ушундай сонун сүйүү, мээрим, тынчтык, ушундай сонун жагымдуу сезимдер келет. Эмне үчүн? Барбы? Жооп барбы? Bir baş жакшы, эки баш андан да жакшы деп айтылат. Азаматсыз
Ortada bala bolot. Paygambardын ümmetini көбөйтөбүz. Bir pende ikinci pendege жакшылыктарына боорукердик болуу. Ne dediniz? Кичинекей мамлекет түптүлөр. Сонун. Başka? Ya. Ya. Din толукталат, азаматсыз. Bala çakal olup önü öset. Бирок çoğumuzlar туура эле да, бирок так жооп мындай жок. Эң биринчи үй бүлөлүк жашоо адам ата менен ой небиз жашоосу бейиште башталган болчу. Бейиште уруш жаңжал жок эле. Келишпестик жок эле, тартыш деген нерсе жок эле. Татынакай жашоо эле. Сонун жашоо эле. Тарыныш деген нерсе жок эле. Келишпестик деген нерсе жок эле. Уруш жаңжал эч нерсе жок. Кайгы, капа жок, күнөө жок. Кандай жашоо? Бейиш. Сонун жашоо. Адам ата менен обой энебиз бейиштен куулду. Качан? Качан эмнеге куулду? Жерге эмне үчүн куулду? Качанда шайтан обой энебизди азгырып, ой энебиз адам атабызга молдурактан бир ооз тийип көрбөйлүкпү, кандай экен бир ооз тийип көрбөйлүкпү дегенде эмне болду? Ой энебиз адам атабызды шайтан азгырып, ой энебиз адам атабызды ооз тийбейли деп анан кийин эмне болуп кетишти? Бейиштен куулуп кетишти да. Бирок үй бүлөлүк жашоонун башаты каерде башталган эле? Бейиште башталган болчу. Ошондуктан үй бүлө дегенде бизге дароо эмне келет? Сонун сезимдер келет. Бейиш сыяктуу жашоо. Ортодо уруш жаңжал болушу мүмкүн. Кайнене менен келин соғышы мүмкін да, бирок андай сезимдердин эч кимиси үйлөнүп атат дегенде келбейт, дароо сонун сезимдер келет. Анткени биз дагы ошол бейиштегидей жашоолансак болот экен. Бейиштегидей татынакай жашоолансак болот экен. Эгерде эмне кылсак, татынакай Кудайдын айтканын кылып жашасак, бири-бирибизди сыйласак, урматтасак, ушундай жашасак болот экен. Үй бүлө сиздер айткандай бир кичкей мамлекеттин түптөлүшү. Bir үй бүлө курулду деген сөз, мамлекет күчтөндү деген сөз. Bir үй бүлө ажырашты деген сөз, мамлекеттин кыйроосу башталды деген сөз. Кыргызстанда 2010 жылы 60 000 адам мамлекеттик эсептөө боюнча 60 000 адам үй бүлө курат экен. Ажырашкандардын саны 10 000 eкен. 2010 жылы. 2020 жылы үйлөнгөндөрдүн саны 39 000 eкен. 10 жылда 20 000 адам азайдык үйлөнгөндөрдүн саны. Ажырашкандардын саны 10 000 eкен. Башкача айтканда 40% үйлөнгөндөрдүн 40%ы ажырашып атат деген сөз. Эмне үчүн? Анткени көпчүлүк жаштарыбыз үй бүлө саясатын билбейт. Көпчүлүгүбүз үй бүлө сырларын бербейбиз. Көпчүлүгүбүз кайдыгербиз. Бири-бирибизден гана жакшылыкты күтөбүз, өзүбүз баштабайбыз. Ошондуктан мамлекетибизде ажырашуу көбөйүп баратат экен. Келиңиздер, бүгүн мен сиздер менен ушул жерде канткенде бекем үй бүлө курулат. Канткенде biz бекем мамлекетти курабыз. Канткенде biz күчтүү болобуз. Канткенде үй бүлөдө татынакай сонун жашоо болот. Ушунун кээ бир сырларыны ачыктап бермекчимин. Эркектердин кээ бир сырларыны мен сиздерге айтыш үчүн келдим. Биринчи, үй бүлөдө бакыт болсун десек, үй бүлөдө тынчтык болсун десек, үй бүлөдө бейпилдик болсун десек, бекем үй бүлө болсун десек, эң оолу, эң биринчи ыйман керек. Ыйман болбосо эч качан бакыт болбойт. Ыйман болбосо эч качан тынчтык болбойт. Ыйман болгондо гана адамдын жүрөгүнө тынчтык орнойт, бейпилдик орнойт, тынчтык орнойт.
Eң oğlu iman boluş керек eкен. Адам баласында iman болбоса, жырткычтан өткөн, айвандан өткөн жырткыч болот экен. Адамды адам кылып турган, адамды көрттөп турган, адамды кооздоп турган бул iman экен. Iman болбосо, адам эч качан үй бүлөсүндө бактылуу боло албайт экен. Бирок iman деген сөздү ар ким баргандай түшүнөт. Ар ким өзүнүн деңгээлине жараша түшүнөт. Мен сиздерден сурагым келет. Iman деген эмне деген? Allah Teala'ga işenü, sonun periştelerge işenü, kitaplarga işenü, ölgönden keyin kayra tirilgenge işenü, periştelerge iman keltirүү, kadarga iman keltirүү, Kuday Teala'nı жалгыз деп билүү. Дагы Пайгамбар алып келген бардық нәрселерге ишену. Туура, сиздердин жоогуңуздар баары туура да. Пайгамбардан сурашты. Я Расулаллах, иман деген эмне десе, пайгамбар айтты: "Ал-иману ас-сабру вас-самаха." Иман деген бул сабырдуулук, иман деген кечиримдүүлүк деп айтты. Башка бир хадисте "Ал-иман тибул калам, ит'амут таам." Иман деген бул кедей-кембагалга тамак берүү. İman деген жакшы сөз сүйлөө dedi. Başka bir hadiste Peygamber "El-imanu bid'un ve sab'una şu'ba." İmandın 70'ten aşık butağı var. A'laha la ilahe illallah. İmandın en çoksu la ilahe illallah Muhammed Resulullah деген söz. Ad-daimatul adhani tariq. İmandın en tömönü adamlara ziyan bere turan nesen joldan alıp koyuu dedi. Wal haya'u şu'batu minel iman. Uyalu imandan beri butağı деп айтты. Demek iman деген söz kebirler oynagандай kebir adeplerdi kamtıbaydı. İman деген söz demek Allah'a iman keltirүү imandın bir butağı, periştelerge işenүү imandın bir butağı, paygambarga işenүү imandın bir butağı, ata-eneni sıylao imandın bir butağı, uyattуулuk imandın bir butağı, tazalık imandın bir butağı, kola koңшу менен жакшы мамиледе болуу imandın bir butağı, kүйөөңдү sıylооңуз imandın bir butağı, ayalыңды sıylоо imandın bir butağı, balaga жакшы тарбия берүү imandın bir butağı, улуу урматтоо imandın bir butağı, кичини узаттоо imandın bir butağı, 24 saat жашообуздун баардыгы iman деп эсептелинет экен. Apalar, ejiler. 24 saat жашообуздун баары иман менен куралат экен. Кайсы бир адамдан уяттуулук келсе имандын бир бутагысына түштү деген сөз. Кайсы бир адам кайненесин сыйлабаса имандын бир бутагысына түштү деген сөз. Кайсы бир адам зулумдук кылса имандын бир бутагысына түштү деген сөз. Кайсы бир адам кола коңшусун сыйлабаса имандын бир бутагысына түштү. Кайсы бир адам ата-энесин сыйлабаса имандын бир бутагысына түштү. Кайсы бир адамдан уяттуулук келсе иманы кетти деген сөз. Кайсы бир адамдан тазалык келсе иманы кетти деген сөз. Кайсы бир адам улуу урматтабаса, кичини узаттабаса имандын дагы бир бутагысына түштү деген сөз. Ушинтип олтуруп адамдын иманы жок калышы толук ыктымал экен. Иман намаз окуу имандын бир бутагы, ажылыкка баруу имандын бир бутагы, ороза кармоо имандын бир бутагы, зекет берүү имандын бир бутагы. Эми сиз менен мен өзүбүздөн сурап көрөлүчү. Мен ыймандуу адаммынбы? Мен тууган уругумду сыйлаймынбы? Күйөөңүздөн барып аялың кандай адам десе жакшы адам деп айтабы? Коңшуларыңызга барып, мол аял кандай десек, мыкты адам, жакшы адам, кулук мүнөзү жакшы адам деп айтабы? Келиниңизге барып, кайненең кандай адам десе, сонун адам, менин кайненемдей аял жок деп айтабы? Кайненеңизге барып, келиниңиз кандай адам десе, менин келиним эң мыкты келин деп айтабы? Намазымды окуймбу? Орозомду кармаймбы? Кайрымдуулук кыламбы? Зекетимди беремби? Күйөөмдү сыйлаймбы? Аялымды сыйлаймбы деген суроону өзүбүз суроо берип көрөлүчү. Канчалык деңгээлде ыймандуубуз? Канчалык деңгээлде ыйманыбыз алсыз, күчсүз? Канчалык деңгээлде биз адамбыз? Ыймандын 70'ten ашык бутагы бар экен. Ушулар толукталса биз толук ыймандуу адам болот экенбиз да. Келиңиздер, бүгүн өзүбүзгө өзүбүз суроо берип, өзүбүз түздөлгөнгө, оңдолгонго аракет кылып көрбөйлүкпү? Эгерде тууган уругубуз менен мамилебиз начар болгон болсо, бүгүн түздөбөйлүкпү? Алдыга жылбайлыкпы? Үй бүлөнүн бекем болушу эң оолу, эң биринчи ыйман. Ыйман деген сөз 24 saat экөөбүздүн жашообуздун бардыгы ыйман.
Үйüңдө тазалык барбы? Кийим кечең тазабы? Тазалыгың жок болсо ыймандын бир бутагы кетти деген сөз. Балаңа мыкты тарбия берип атасыңбы? Балага тарбия бербесек, ыймандын бир бутагы сынып түш деген сөз. Демек, келиңиздер, өзүбүзгө өзүбүз суроо берелик, өзүбүз канчалык деңгээлде ыймандуубуз бир көз чаптыралык. Демек, үй бүлөнүн бекем болушунун эң биринчи шарты, эң биринчи түркүгү эмне экен? Ыйман. Ыйманыбыз бекем болсо, ыйманыбыз күчтүү болсо, ыйманыбыз туруктуу болсо, үй бүлө бекем болот. Үй бүлөдө зулум болбойт, үй бүлөдө согуш болбойт, үй бүлөдө жаңжал болбойт. Бул биринчи. Экинчи. Үй бүлө бекем болуш үчүн, жашооңузда бакыт орнош үчүн Кудай менен болгон мамилеңизди оңдоңуз. Жараткан менен болгон мамилеңди оңдоңуз. Балким сиз менен менин башыма келип аткан оош кыйыштар, үй бүлөлүк сыноолор, ажырашуулар, тополоң чырлар, балким сиз менен менин күнөөм себеп болуп жүрбөсүн. Сиз менен мен Кудайга жалбарбагандыгым болуп жүрбөсүн. Сиз менен менин Кудайдан сурабаганым болуп жүрбөсүн. Акыркы жолу түн окумда элдер уктап жатканда туруп 2 рекат намаз окуп башыңызды сеждеге коюп, о жараткан мага үй бүлөлүк бакыт бере көр, о жараткан менин күнөөмдү кечире көр деп Кудайга жалбырган күнүңүздү эстей аласызбы? Балким Кудайдан жакшы ыйлап, Кудайдан жакшы нерсени сурабай аткандырсыз. Кудай Таалага жалбарып аткандырсыз. Кудай менен балким мамилеңиз түз эместир. Балким биздин башыбызга келген оош кыйыштар, башыбызга келген үй бүлөлүк жаман окуялар, жаман нерселер сиз менен менин күнөөм себеп болуп жүрбөсүн. Алла Таала адам баласы күнөө кылса, кайсы бир неаматын алып коет? Кайсы бир жакшылыгын алып коет? Эмне үчүн? Сиздин менен менин күнөөм үчүн. Баңдатка кээ бирөөлөрүбүз турабыз дейбиз, аракет кылабыз, саатты коебуз, баңдатка тура албай калабыз. Балким менин күнөөм үчүн Алла Таала ушул неаматты алып койгондур. Түн окумда, эл уктап жатканда түн бир маалда туруп Кудайга жалбаруу кандай да ырахат. О Кудай, мага жардам бере көр. О Кудай, балдарыма ден соолук бер. О Кудай, үй бүлөлүк бакыт бер. О Кудай деп жалбаруу адам баласына кадимкидей ырахаттар туулайт, тынчтыктар туулайт. Кайсы бир күнөөнүн себебинен ушул ырахат бизден алынып калган болуп жүрбөсүн. Балким Кудай менен болгон, Кудайдан сурабай койгондурбуз. Адам баласынан сурасаң жаман көрөт, Кудайдан сурабасаң жаман көрөт. Алладан сурабасаң жаман көрөт, Кудайга жалбарбасаң жаман көрөт. Кудай Таалага жалбарсаң, Кудай Тааладан сурасаң, Кудай Таалам сүйүнөт. Пендем, сура берейин дейт. Дуа кыл, дуаңды кабыл кылайын деп Кудай Таалам айтып атат. Удуни астажиб лакум. Дуа кылгыла, дуаңарды кабыл кылайын деп Кудай Таалам бизге кайрылып атат. Балким биздин башыбызга келип аткан окуяларга биз себепкердирбиз. Дуа кылбай аткандырбыз, жалбарбай аткандырбыз. Чын жүрөктөн Кудай Таалага "О Кудай" деп кайрылбай аткандырбыз балким. Кудай менен болгон мамилебиз түз эместир. Ошондуктан келиңиздер өзүбүзгө бир көз чаптыралык. Балким жашоодогу оош кыйышка балким сиз менен мен күнөөкөрбүз. Экөөбүздүн күнөөбүз, кылып аткан күнөөлөрүбүз себеп болушу толук ыктымал. Кылып аткан зулумдуктарыбыз толук ыктымал. Балким келиниңизге зулум кылганыңыз үчүн башыңызга ушундай окуя келгендир. Балким кайненеңизге зулум кылган үчүн ушундай окуялар келип аткандыр. Балким ата-энеңиз менен болгон мамилеңиз дурус болбогондугу үчүн ушундай окуялар келип аткандыр. Балким бир туугандарыңыз менен мамилеңиз начар болгон үчүн ушундай сыноолор келип аткандыр. Балким коло коңшуңуз менен начар болгондугу үчүн ушундай окуялар башыбызга келип аткандыр. Келиңиздер Кудай менен болгон мамилени түздөйлүк. Кудай Таалага жалбаралык. Кудай Тааладан сурайлык. О Кудай, үй бүлөлүк бакыт бер деп. Кудай Таалага жалбарсаңыз, Кудай Таалам сизди жакшы көрсө, сизди күйөөңүз жакшы көрөт, кайненеңиз жакшы көрөт, кайын журтуңуз жакшы көрөт, коло коңшуңуз жакшы көрөт, баары жакшы көрөт. Кудай Таала жакшы көргөн адам периштелер жакшы көрөт. Алла Таала айтат: "Мен паланча деген пендемди жакшы көрдүм, периштелер силерди да жакшы көргүлө" дейт. Периштелер айтат экен: "Алла Таала паланча деген пендесин жакшы көрдү, биз да жакшы көрдүк.
адамдарға жеткізгіле, адамдар да жақсы көрсін деген елдің барына сүйменшікке айланады екенбіз. Балким жек көрінді болғаныңыз, жаман көрінгеніңіз, балким сіз менен мен Құдай Таалаға жалбарбай жатам, күнөө кылып жатам, Құдайдың айтқанын кылбай жатам, намазымды окубай жатам, дуа кылбай жатам балким. Ошондуктан келиңиздер, үй бүлөдө бакыт болсун десек, келиңиздер Құдай Тааладан сурайлык. Құдай Таала бакыт берсе, бакытты эч ким тартып ала албайт. Құдай Таала бакытсыздыкты берсе, эч ким сизди бактылуу кыла албайт. Келиңиздер Құдай Таалаға жалбаралык. Келиңиздер Құдайдан сурайлык. Даярбызбы? Құдай Таалаға жалбарабызбы? О Құдай, үй бүлөлүк бакыт бер. О Құдай, балама бакыт бер. О Құдай, кызыма бакыт бер. О Құдай, ден соолук бер. О Құдай, күнөө көрбүз. Көп күнөө кылдык. Көп зулум кылдык. Келиндерге зулум кылып койдук. Кайненелерге зулум кылып койдук. Күйөөлөрүбүзгө зулум кылып койдук. О Құдай, өзүң кечир. Мындан кийин кайталабайм деп Құдай Таалаға чын жүрөктөн бүгүн азыр ушул жерде тооба кылып, экинчи ал нерсени кайталабаганга уада берелик. Демек, үй бүлөдөгү бакытка, үй бүлөнүн бекем болушуна түрткү болгон эң биринчи нерсе ыйман. Экинчи Алла менен болгон байланыш, Кудай менен болгон байланыш, Кудайга жалбаруу. Жалдыраң, жалбараң, көзүңүздөн пыл-пыл жаштар аксын. О Кудай, жардам бердиң. Эч ким жок жерде түн окумда туруп, 2 рекат намаз окуп, сажда чекеңизди ыйык. Кудай Таала "Валакад каррамна бани адам", адам баласын ыйык кылып жараттык дейт. Адам баласынын эң ыйык жери пешенеси, чекеси. Ушул ыйык жериңизди, чекеңизди жерге коюп туруп, Кудайдан сураңыз, Кудай Таалам балким сизге бакыт берет. Үчүнчү, биринчи демек, эмне дедик? Ыйман. Экинчи, Алла Таалага жалбаруу, Алла Тааладан суроо, күнөөлөргө тооба кылуу. Үчүнчү, эгерде үй бүлөдө бактылуу болом десеңиз, үй бүлөңүз бекем болсун десеңиз, мамилени оңдоңуз. Мамилеңиз мыкты болсун, мамилеңиз түз болсун. Мамилени оңдойлук. Туугандар менен, жакындар менен, күйөөңүз менен, балдарыңыз менен мамилеси мыкты адам кайсыл жерде болбосун ийгилик жаратат. Барган жеринде, мектепте ийгилик жаратат, үй бүлөсүндө ийгилик жаратат, бизнесте ийгилик жаратат, кесиптештердин арасында ийгилик жаратат, достордун арасында ийгилик жаратат. Барган жердин барында ийгилик жаратат. Эгерде эмне болсо, мамилеси мыкты болсо. Пайгамбар айтат, bizde ушундай макал бар, аддину муамала дейт. Дин деген бул мамиле дейт. Дин бул Алла менен болгон мамиле. Дин бул эл менен, журт менен болгон мамиле. Мамилеси мыкты адам ар дайым ийгиликке жетет. Мамилеңиз мыкты болбосо, 30 жыл, 40 жыл жашаган күйөөңүз менен, бир төшөктө түнөгөн күйөөңүз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, өзүңүздүн каныңыздан, жаныңыздан жаралган балаңыз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, өзүңүздүн небереңиз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, өзүңүз могу кызды гана аласың, башка кызды албайсың деп алып берген келиниңиз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, бир тууган бооруңуз, агаңыз менен душман болосуз. Бир тууган эжеңиз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болсо, кола коңшулар менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, досторуңуз менен, эң жакын адамдарыңыз менен душман болосуз. Мамилеңиз мыкты болбосо, бомж болосуз, көчөдө каласыз. Карыялар үйүнө барасыз. Мамилени оңдойлук. Келиңиздер, бакытты кааласак, бекем үй бүлөнү кааласак, мамилени оңдойлук, мамилени түздөйлүк. Мамиле жөнөкөй, майда, бурат нерселерден куралат. Үй бүлөдөгү бакыт майда, бурат нерселерден куралат. Жөнөкөй нерселерден куралат.